Кырзелин байырқа, Эченгылым қарыққан тарихи елде білебіз. Нұшылы чендеген жылдардан бері Эченгыл Тулыбай ойнылып кележатқан олыпты қойындардың бері 9 қорғол емес пе. Дүйлөді тіңдеші жоқ Манас эпосының бір вариантында жалпақ жағаш шаптырып, чараларын ойышып, бір жағына 1-9, бір жағына 1-9, үй чығарып қойышып деген саптар жоғырдағы сөздерді тастықтап тұрады. Бүгін біз ошыл ата-баба мұрастап қалдырған 9 қорғол туралы сөз қалды деп шештік. Анда сіздерімен бірге 9 қорғолдың тарихына ұшқа қайырлы өтсек. 9 қорғол гундар доорунан бери сакталып, ойнолуп келе жаткандыгы маалым. 9 қорғол бул кыргыздын улуттук оюну деп айтып келатабыз. Бул улуттук оюн биздин оюн, казактын оюну, түрктүн оюну деп айтыш аябай эле кыйын. Бул негизи көчмөндөрдүн оюну деп, анан биздин ата-бабадан калган ушундай мурас деп биз аябай сыймыктанабыз да. Эмне үчүн 9 қорғол деп аталып калган? 9 қорғол деген бұл ар бир тарапты эгер тактасын карап көрсөңөр 9дан үйлөр жайгашкан. Ошон үчүн 9 қорғол. Ар бир үйдө 9дан қорғол жайгашкан. Ошон үчүн 9 деп. А қорғол деген эмне? Бизде қорғол деп аталат, казактарда кумалак. Багы чин бирдеги жок болгондуктан сантиметр, миллиметр деп аралыктарды мындай белгилеш ат чабым жер деген сыяктуу эле бул атабыз. Салыштырмалуу. Ошо қорғолдун размериндеги баягы баалуу таштарды салып ойношкон экен да, жерге чегип, таштардын бетине чегип, жыгачка чегип ойношкон экен. Ошол ушу илгерки ата-бабадан калган бир таш табылган экен да, 4 кылым мурда биздин заманга чейин деп айтып жүрүшөт. Ошол таш табылып, ушул 9дан экен, казаны бар экен, ушундай бир ошон үчүн биз айтып атабыз да, бул 9 қорғолдун биздин заманга чейинки 4000 кылымы бар деп. Бул тарбиялык жагы аябай көп деп айта алам да менчи. Негизинен бул математика деп айтып коебуз го, акылдын падышасы депчи математика. Бул акыл оюну деп айтабыз. Бул жерде жалаң ушу арифметикалык оюн эмелер. 4 амал бар го, кошуу, бөлүү, көбөйтүү, кемитүү деген сыяктуучу. Ошол 4 амалды колдонобуз. Жана таксан жупсан дегенди колдонобуз. Ушулар менен ушул элементтер аркылуу эле биз баланын баягы кызыгуусун арттырып, математикалык жөндөмдүүлүгүн ача алабыз. Андан тышкары ушуну айтып кетпедимби, 1 саат, 1.5 саат, даже 3 саатка чейин отуруп ойногон убакыттар болот да, оюндар болот. Ошол менен бирге биз баланын баягы чыдамкайлуулугун, туруктуулугун, баягы башка өзүнүн атаандашына болгон мамилеси кандай болот, ошого жасаган мамилесин, баягы жазып ойногон ушул көп тарбиялык мааниси бар деп айтабыз. Баягы түз отуруш керек, осанканы кармап деп мектептен үйрөтөт го. Ошол сыяктуу эле нерселерди ушул 9 қорғол аркылуу дагы тарбиялык мааниде колдонсок болот. Чет өлкөгө да чыгып келдик жакын арадабы, Чехияда ушул интеллектуалдык оюндарга. Ошол жакта 10 өлкөнүн өкүлдөрү келип катышышты да. Бул аябай кубандырат. Биз эле жалаң кыргыз менен казак ойной бербей, дагы башка улуттун Америкадан келгендер бар экен, Антигуа дейт, Африкадан келгендер бар. Ошо чехтердин өзү ойнойт, Россияда ойношот, ушулардын баарын бириктирип келип ошо чемпионатка интеллектуалдык оюн деп чакырганда 10 команда болду да. Ошолордун ичинде биз баягы азыркы күндө биз кичине аксап турабыз. Оюнчуларыбыз кичине азыраак, баягы элдердин тартылуусу, баягы түшүнүгү ушу силер аркылуу билип кичине дагы ойногот деген ойдомун, бирок кичине азыраакпыз да билгендерчи. Анан ошого жараша эме кылыш керек? Биз казактардан кичине бир тепкичке алысыраак тургандыктан 1-2 орунду ошо казактар утуп кетишти ушу интеллектуалдык. 3 орунду биздин кыздар арасында дагы, балдар арасында 3-4 орундарды, 6 орунга ээ болгондор бар. Бизден ошо 6 оюнчу барып ойноп, ушундай ийгиликтерге жетишип келди. Азыркы күндө ушу 4 коло медалдын жеңүүчүлөрү бизде кыргызстандыктар. Жеңишке жетүүчүгө умтулуу, токтоолук, сабырдуулук, логикалык ой жүгүртүү жана ошондой эле көп тармактуу касиеттерди өзүндө камтыган 9 қорғол оюну менен жакындан таанышып алсак ашыктык деле кылбас. Так, 9 қорғолду өзүңүздөр көрүп турганда 2 адам ойнойт. Бирөө ак болуп ойнойт, бирөө кара болуп ойнойт. Тактасында көрүнүп тургандай ар бир тарапта 9дан үй бар. Ар бир үйдө 9дан қорғол жатат. Жалпы жолунан ак тарапта 81 коргол, кара тарапта 81 коргол болуп, тактанын үстүндө 162 коргол ойнош керек. Оюнду биринчи баягы чучуклак тартышып
ақ жағы кемекен жетішіп тұрып, ошы ақтар баштайды. Азырқы күнде ең жақшы жүріштеп, жетінші үйден айтатас, азыр жетінші үйден жүріштесе арақат. Ошыл үйде барды қорғолдорды алып, ар бір үйге бірден таштап отыраттағы. Ақырқы қорғол түшкен жер барып жүп болса, жүпсан деген білесті, екеге бөлімге сандар. Ошыл үйдегі қорғолдордың барын алып тұрып, бұл жерде өзінің қазаны бар, ақтың. Ошыл қазанға ұту алдым деп, ошыл он қорғолды салып қойды. Ойын бұл кезегіменен болып тұрады. Екінші жүріш жазу бұл кезеге қараларға келді. Қаралардағы ошыл сияқты өлі. Жетінші үйде қорғолдың барын алып, өзінен баштап, ар бір үйге бірден таштап отырады тағы. Ақырқы түшкен жерде жүп болса, алып, өзінің қазанына салып алды. Тағы ле жүріш кезеге ақтарда. Ақтар өздері тараптан қалаған үйден жүргенге оқу қалады. Азырқы жүріші мына айтып кетейін. 9-дан барып 9-ға барды дағы, ошол жердегі үйдерді ақырқы түшкен жер санаса, тақсан болып қалды 11. Демек, жевейді тақсан болған жерді. Жүпсан болғанды жейді. Бұл тараптағы бірден келіп, екеге келді дағы, ал жердегілер қорғолдорды санаса, 11 болып қалды, демек, албайды. Кейінгі жүріш ақтарға келді. Жүріш кезегі үшін түп ұланып тұрады. Анан айта кетейін деген, азыр ұшыл ойын ұчырында бір туз деген түшінік барда. Бір ғана ұчырда, мына азыр үшінші үйден жүріп келді, дағы 8-ге ақырқысы түшті. Үшінші олып түшсе ұшыл жерге. Ұшыл үй туз деп аталаттағы ұшыл жерде. Қаралар жүрді де ал сен. Алып тұрып, ұшыл үй менің тузым деп өзінің белгісін салып қойды. Бұл үйді демек қаралар ұту алды деп қойамыз. Емке жүріш қаралар ақтарда, ақтар екінші үйден туз ұту алышты ұшында үйлі. Үшінші болса. Бір ғана жол ойында туз алынат. Туздар 9-ші үй деп қойамыз, бұл 10 үй. 9-ші үйден тақыр туз алынбайды. Жаңада айта кетсеңдерсе, атташ үйден алынбайды. Бұл 8-ші үйден алса, демек бұл тарап 8-ші үйден ала алмайды. Башқа қалаған үйінен алса болады. Атташ үйден алмайды. Ушул эрежелер аркылы эле ойной беришет, ойной берип, жүрүш кезеги менен болуп отурат дагы. Эң биринчи кимдин казаны деп айтып кеттимби? Ошол казанында кимдики биринчи 82 коргол болсо, ошол тарап утту деп ойундун аягында жыйынтыгын чыгарабыз. Тең чыгуу деген да болот, эки тарап тең казанында 81-81 коргол болуп калса, ушундай тең чыккан абалы болот. Тоз курулушу азыркы күндө убакыт менен ойнотот, шахматтын сааты сыяктуу э, мына саатта эки тарапка тең 1 сааттан 1 сааттан убакыт берилет дагы. Ошол убакыттын ичинде ар ким өзүнүн убактысында ойлонуп, и саат менен дагы ойнотот. Бүгүнкү күнү тоз корголу менен алектенип жаткан улан кыздарыбыз жок эмес. Алардын катарында Каныбек кызы Рахат да бар. Рахат тоз корголу менен кичинесинен бери тааныш. Мен 6 жашымдан баштап атам үйрөткөн, бирок республикалык деңгээлде 5-чи классымдан бери ойноп келем. Бир нече жолку эл аралык турнирлердин жеңүүчүсүмүн. Дүйнөлүк чемпионаттын 4-чү орун ээлегем. Азия чемпионатында 5-чи орунду ээлегем. Чоң-чоң оюндарда катышып жүрөбүз. Келечекке болгон максаттар чоң. Тоз корголу менен таанышканына 3 жылдай болгон Айперида алдыда көптөгөн ийгиликтерди багындырсам дейт. Биринчи мен бул оюнду мектептик жашымда эле үйрөнгөм. Ошо мектепте берген агайыбыз үйрөткөн. Андан кийин ошо биринчи курска бул Жусуп Алсанын атында Кыргыз улуттук университетине келип, анан ошол жерден агайды таап издештирип анан келдим. Келип эле биринчи мындай болгон. Мен бир кыздан утуп калгам да. Алгыс болсо музыка угуп эле мен уткан, а мен ошол кызга эметип биринчи. Ушул кызды утушум керек деген максат койгом. Азыр Кудайга шүгүр эле андан да чоң эмелер менен ойноп калдым. Анан быйыл буйруса эми ийгиликтер жакында билинет.
Алими Рамил 16 жашта. Кичинекейине карабай жергиликтүү бир канча мелдештерди байгелүү орундарда алып келет. Азыр кочурда эл аралык мелдештерге даярданып жаткан чагы. 13 жашымдан баштап ойноп келгем. Ошо бир жылда ойнодум. Андан кийин ошо соревнованияларга чыктым. Көл элдерге жетиштим. Көп жактар бар, көл, көл талас. Мен башка жактарга чыгабыз деген ойдом. Ошо даярдык көрүп аткан болчу. Казахстан, Чехия. Кыргыз Республикасынын 9 корголу федерациясы 1993 жылы түзүлгөн. Ошол учурдан тарта улуттук оюнубуз болгон 9 корголду өнүктүрүү боюнча бир канча иштерди жасап жатабыз дейт Камчыбек Касымов. Бир жыл мурун атайын улуттук спорттун түрлөрү өнүктүрүү борбору түзүлдү. Эми мамлекеттик агенттиги азыр атайын спартакиадалар жүргүзүп жатат. Мына жакын арада 33 министерство жана ведомстволордун арасында 9 корголу боюнча спартакиадасы өтөт. Андан тышкары 4 рейтинг жана мыктылар ирээтине кирген мелдештерибиз бар. Дүйнөлүк чемпионат 2 жылда бир өтүп атат. Азиянын чемпионаты 2 жылда бир өтөт. Ошол экиндей эле мектеп окуучуларынын арасында көптөгөн мелдештер өткөн, өтүп аткан мелдештер ушу 9 корголду өнүктүрүүгө аябай чоң өбөлгө болуп турган кез. 9 корголу интеллектуалдык оюндардын катарына кирет. Андыктан компьютерден ар кандай адам психологиясына терс таасир берген оюндарды ойногончо аралыкта багытта айырмалоону, атаандашка болгон мамиле, жооп тапкыштык, жыйынтыктуулук, эске тутуу жөндөмүн арттырган 9 корголу оюнун ойноо адамга оң натыйжасын берет.